Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Көптөн бери күткөн видео чыкты. YouTube каналына кирсеңиздер, Элеман Асылбеков деп YouTube канал бар. Элеман инибиз өткөндө Чикагодан подкаст кылдык эле, ошо видео чыгыптыр. Көрүп, колдоп, маалымат алыңыздар. Көргүлө, азап бул деген, азап. Мигранттын жашоосу деген азап. Мен аны деле чыгарып койсом болмок, бирок деген баягы адамдар бетине түкүрмөк да. Жаман жактарын дагы чагылдырып кетсеңер. Айтам, силер деген толук видеону көрбөй атасың. Ким жаман? Алмаз жаман. Ким начар киши? Все, байке, все, байке. Ким мен башка блогер чыккыла, чыгып жалаң жаманын көрсөткүлө. Мен жаманын көрсөткүм келбейт. Мындай айткандачы, мен позитивный кишимин. Биз тапкан акчаны эч качан таба албайсыңар. Например, жаңы келген жигиттер мага окшоп иштей албайт 60 саат. Ошону билбейсиңер, караңгы болуп атпайсыңарбы. Кичине мындай образованный болгула да. Кээ бирде талаадан ойгонгондо көздөн мөлт мөлт жаш чыгып кетет. Эмне кылып жүрөм биякта депчи, эмне кылып жүрөм? Могу талаалап, үй бүлөнү чыдап коюп, ата энем тиякта, туугандар тиякта. Мага деле түйшүктүн кереги жок болуп атат. Мен да тажап бүттүм Америкаданчы. Жалпы салам, бул Big Talk подкаст жана мен Элеман Асылбеков. Биздин конокто Алмаз Эгембердиев, Алмаз KGUSA, кыргыз тракист байкебиз, ютубту жарып аткан ютуб блогер. Big Talk подкастта кош келиңиздер, байке. Ассалому алейкум, мекендештер! Элеман энебиздин YouTube каналындагы ар бир катталуучуга Америка Кошмо Штатынын Чикаго шаарынан жалындуу салам. Абдан сүйүнүп атам. Көптөн бери пландап жүрдүк эле, бүгүн жаратканыбыз насип кылыптыр. Туура, чоң рахмат. Биз дагы биринчиден алла ыраазы болсун келгениңизге, байке. Сиз эми популярдуу адамсыңар, сизди кармаш аябай оор, бирок насип болуп Чикагого келип калыптырсыңар. Бирок өзүңүз Чикагодо жашабайсыз. Чикагого кандай максаттар менен келдиңиз, байке? Мен өзүм Огайо штатында, Колумбус шаарынын четинде жашайм. Бул Чикагого келгениме 3-4 күн болуп калды. Атайын келдим. Көптөгөн маселелер бар болчу астыбызда. Биринчиден, Элеман экөөбүз бир 2-3 ай болуп калды го дейм, таанышып, подкаст кылалы деп жүргөнбүз. Жаратканыбыз ушул күндү насип кылыптыр. Андан тышкары, атайын Чикагого келгенимдин себеби, көптөгөн мекендештер азыркы учурда келип атат, ошолордун ийгилигин мекендештерге чагылдырып көрсөтүү болчу. Көптөгөн мекендештерге кезиктик, сүйүндүк. Көптөгөн мекендештер кафелерди ачып атыптыр, ишканаларды ачып атыптыр. Мен азыр эле абдан сонун видео тартып, YouTube каналыма жүктөдүм. Эки мекендешим, Мамат жана Эрмек деген инилерим пикап трак компания ачыптыр. Абдан сонун экен ичинде. Толук видеону Элеман Асылбеков YouTube каналынан көрө аласыздар, достор. 2 саат 8 мүнөттүк кобурашуу болду, маек болду. Көрүп, оюңар менен бөлүшүп, маалымат алып, комментарий жазып кетиңиздер. Чоң рахмат.